Бийликтин аракетине ким нааразы? Азыркы бийликтер өткөндөгү Жээнбековдун же Атамбаевдин бийлиги учурундагы дурус аракет кылып жатышат. Көрүп жатабыз. Башкасын кой, ушул шайлоо жагынан эле көрүнүп турат. Атамбаев менен Жээнбеков учурунда уурларды коргоо жагынан аракеттерди айтпай эле ушул шайлоо жагынан жасаган иштерин айтсак жетиштүү болот. Алар президент болуп турган чакта бийликтер президент, өкмөт башчы баш болуп, губернатор, аким, мэрлер төш болуп, МВД менен ГКНБС, прокуратурасы менен соту баары биригип, каралары да кошулуп, административдик жактан шайлоого кийлигишип келишкен. Бийликтин талапкерлерин сүрөп, каршылашына тоскоолдук жасап, мугалим менен медиктерди күчкө салып, мандатты жеңип келишкен. Муну көргөнбүз, адилетсиздик күчүндө эле. Оппозиция ыйлап, какшанып, каргап кала берчү да, бийлик дайыма жеңип кетчү. Садыр Жапаров ушундай салтты жок кылалы, баары адилеттүү болсун деп аракет кылууда. Атайын указ чыгарды, административдик кийлигишүүсү болбосун. ГКНБнын башчысы Ташиев да ушуга аракет кылып жатат. Кечээ эле бир катар атка минээрлер ээринен жылбышты, жаза алышты. Ошмудагы ишти баары билет, эч кимге айоо болбой турган болду. Ташиев Каракөл шаарына барып, өзүнүн кызматкерлерине так мыйзамдагыдай иштөөнү, адилет болууну талап кылды. Бул чекистерде эле эмес, жалпы элге да тиешелүү. Баары шайлоо адилеттүү өтсүн деп тилек менен турат. Эл кимди тандаса, ошол жеңсин, кийлигишпегиле деди. Ошого карабай, бийликтин аракетин сындагандар программасын элге жеткирбей эле, бийликти элге жаман көрсөтүүгө аракет кылгандардын аракети түшүнүксүз. Алар элге эмне жасап бере турганын, кандай программаларды ишке киргизерин, элдин турмушун кантип жакшыртаарын айтпай эле Жапаров менен Ташиевди жамандап олтурушат. Алардын программасы ушулбу? Жок. Бул алардын эч кандай программасы жоктугун, элдин жашоосун жакшыртуу боюнча эчтеке кыла албастыгын, жөн гана бийликке кызматка жетпей калганы үчүн күйүтү бар болуп, шайлоодон пайдаланып, ошол ич күйдүсүн чыгарып жатканын көрсөтүп койду. Элди алдоо, кымбатчылык, тартыштык сыяктуу бүт дүйнөгө келген кыйынчылыктан пайдаланып, элдин аң сезимине терс таасир этүү, каршылыкты күчөтүү. Анан ыгы келсе, бийликке же кызматка жетип алуу гана алардын көздөгөнү болуп жатат. Эгер башкача болсо, анда программасы гана. Ал программалар даана, такпы же жалпы сөздөрдү эле жазып коюшканбы? Же программасы Садыр Жапаров менен Ташиевди каралообу? Буга ким ишенет? Шайлоону бийликтегилер таза өткөрөлү деп жатат. Айрымдары шайлоону ыплас оюнга, арам ишке, бузукулукка, булганычка айлантып жатышат. Кимдин ким экени ушундан эле көрүнөт да. Бийлик үчүн күрөш, аракет, таза ак ниет болсо болбойбу? Каралагандарга, жамандагандарга, алдагандарга ишенбегиле. Шайтандарга канча алдандыңар, эми алданбагыла. Алар мурдагы адилетсиз, ууру, жемкор системаны кайра алып келишет. Силер таз кейпиңерди кайра кийесиңер, сак болгула. Кыргыз аргументи. Орусиялык блогерлер Кыргызстан туурасында тасма тартты. Орусиялык белгилүү блогерлер Виталик менен Лиза Кыргызстан туурасында тасмасын YouTube каналына жүктөштү. Алар своим ходом долбоорун ишке ашырууда. 40 мүнөттүн ичинде чуңкурчак коктусу менен аларча капчыгайын көрсөтүшкөн. Тоолорго, карагайлар жана жаныбарларга кызыгышкан. Айрыкча чуңкурчактагы бооз үйлөргө абдан баа беришкен. Жол тандабасты 10 күнгө ижарага алышкан. Кийин Ысык көлдү тартаарын айтышты. Видео 13 ноябрда жарыяланды. Ушул таптан тарта 18 миңдей киши көрдү. Алыста жашап жаткан кыргызстандыктардан тарта КМШ өлкөлөрдөн көрөрмандар Кыргызстанга суктангандарын билдиришүүдө. Бул YouTube каналында 431 миң катталуучусу бар экен. Булак репортер Чекитке эже. Акылбек Жапаров убадаларын унуткарып кетсе, чын эле торго илинеби? Буга чейин УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев бажыдагы салыктагы коррупциялык иштерди тыкыр көзөмөлдөп, чычканга кебек алдырбагандай шартта иштеп атканын айткан. Бирок жакында эле министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров бажыдагы салыктагы каражаттарды эске алып, солго кеткен миллиондорду бюджетке түшүрөөрүн каңкуулады. Фокус көрсөтүп калганыбы? Ошондо Камчыбек Ташиевдин короосуна таш ыргытып аткандагысыбы? Же кошумча салык алуу бажынын кирешелери көбөйүп кетеби? Инвестиция илгерилебей атканда Кыргызстандын казынасын кайдагы миллиарддар менен толтурат? Айтор суроолор көп. Акырында Акылбек Жапаров айткандарын аткара албай калып, президент эскерткендей, жоопкерчилиги жардын кырына илинеби?
Жогору жактагылардын баамында Акылбек Усенбекович сөзүнөн адашып, убайларын унуткарып кетсе жөн калбайт го. Соңку убакта маанайы начарлап калганы жөн жерден эмес сыягындай. Булак Азия News гезити. Опузалап акча талап кылуу менен уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү кармалды. Уюшкан кылмыштуу топтун активдүү мүчөсү кармалды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда 12 ноябрда УКМК тарабынан өзгөчө ири өлчөмдүү акча каражатын алып жаткан жеринен уюшкан кылмыштуу топтун активдүү мүчөсү кармалды. Кармалган жаран күч колдонуу жолу менен коркутуп 2 миллион сом акча каражатын опузалап талап кылганы аныкталды. Кармалган УКМКнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Азыркы учурда бул кылмышка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча ыкчам тергөө иш-чаралары улантылып жүрүп жатат. Булак репортер Чекиткейжи. Элдин турмушу оор болуп жатат. Максат айылынын тургундары Садыр Жапаровго кайрылышты. Баткен облусундагы чек аралаш жайгашкан Максат айылынын тургундары президент Садыр Жапаровго кайрылышты. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, биз Максат айылынын тургундары сизге кайрылабыз. Делимитациялоо жана демаркациялоо маселелери чечилбегендиктен жыл сайын суу, жайыт, жер талаш маселесинде күтүүсүз окуя орун алып, бир топ кыйынчылыктар болду. Ошого карабастан бүгүнкү күндө биз бул аймакта жашап жатабыз дешти тургундар. Ошондой эле алар президентке бир катар өтүнүчтөрүн айтышты. Биринчиден, чек ара жаңжалында тонолгон, жоголгон мал-мүлккө кыска убакыттын ичинде компенсация маселесин чечип берүүнү суранабыз. Экинчиден, биздин бир балабызды Тажикстанга алып кирип кетишкен. Ошону тез аранын ичинде бошотуп, айылыбызга алып келип берүүнү өтүнөбүз деп кайрылышты Максат айылынын тургуну. Дагы бир тургун жумушсуздук күч алганын айтты. Жумушсуздук күч алды, эч кандай киреше жок. Элдин жашоо турмушун көзөмөлгө алыңыз. Барган сайын элдин турмушу оор болуп жатат. Мисалы, айылдагы бир тракторду тажиктер алып кетишкен. Анын жарым акчасы карыз болчу, деди тургун. Эске салсак, ушул жылдын 28 апрелинде кыргыз-тажик чек арасында жаңжал чыгып, куралдуу кагылышка алып келген. Чек ара чырында Кыргыз өлкөсүнөн 36 адам каза таап, 200гө жакыны жаракат алган. Булак Супер Чекиткейжи. Ок атылды. Кыргыз жарандары Өзбекстанга мыйзамсыз мал алып өтүүгө аракет кылды. Алабука чек ара отрядынын чек арачылары аткезчилер менен кагылышта курал колдонушкан. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинен билдиришти. Билдирүүгө ылайык, Аксы районунун Таза суу аймагынан аскер кызматкерлери Өзбекстандын аймагына майда мал жандыктарды мыйзамсыз алып өтүүгө аракет кылган 50гө жакын кыргыз жарандарын кармашты. Бул учурда чек аранын чектеш тарабында алардын шериктери күтүп турган. Алар чек арачылардын малды өткөрүп берүүнү токтотуу талабына көңүл бурушкан эмес. Чек арадан койлорду мыйзамсыз айдап өтүүгө жана чыр-чатактын чыгышына жол бербөө үчүн аскер кызматкерлери курал колдонуп, асманга 3 ирет эскертүү иретинде ок атышкан. Кийинчерээк ушул эле аймакта чек арачы 16 баш койду Hyundai Porter үлгүсүндөгү унаасына жүктөп, Өзбекстанга алып бара жаткан кыргыз жаранын кармаган деп жазылат билдирүүдө. Алдын ала маалыматтар боюнча кармалган жаранга тиешелүү малдын баасы 190 000 сомдон ашык болгон. Эки мамлекеттин чек ара өкүлдөрү биргелешкен чек арада аткезчиликке каршы иш-чараларды өткөрүштү. Учурда Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чек арасынын аталган тилкесинде абал туруктуу. Булак Коом Чекит пресс. Сузакта 3 баланын сөөгү үйүнөн табылды. Энеси ооруканада. Жалал Абад облусунун Сузак районундагы үйлөрдүн биринен 3 баланын сөөгү табылды. Маалыматты Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы Нурдин Жээнтаев тастыктады. Анын айтымында окуя 14 ноябрь күнү эртең менен болгон. Балдардын апасы өтө оор абалда Сузак аймактык ооруканасына жеткирилген. Алдын ала маалымат боюнча балдар энеси менен мештен чыккан иске ууланган. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Булак Спутник Чекиткейжи. Дагестанда Нурмагомедов полиция кызматкерин коюп кеткен. Махачкала аэропортунун жанында полиция кызматкерин сүздү деп шектелген ММА мушкери Усман Нурмагомедов менен Камал Идирисов кошумча иликтөө үчүн Дагестандын борборуна жеткирилди. Бул тууралуу РИА Новости жазды. Тергөөнүн маалыматы боюнча 11 ноябрда Махачкала аэропортунун көзөмөл өткөрмө пунктунда
Милиция кызматкерлери белгисиз адам башкарып бара жаткан Toyota Camry үлгүсүндөгү унааны токтотууга аракет кылган. Унаанын терезелери караңгылатылган жана номуру жок болгон. Айдоочу токтобой постун кайтаруучу шлагбаумун кулатып, андан соң милиция кызматкерин сүзүп алган. Орусия Федерациясынын тергөө комитетинин төрагасы Александр Бастрыкин окуянын бардык жагдайларын тез арада аныктоону тапшырган. Усман Нурмагомедов менен Камал Идирисов ошол түнү кошумча иликтөө үчүн Махачкала аэропортуна жеткирилди деп айтылат маалыматта. 23 жаштагы Усман Нурмагомедов жеңил салмактагы UFC уюмунун мурдагы чемпиону Хабиб Нурмагомедовдун аталаш бир тууганы. Октябрдын аягында Усман Нурмагомедов Орусияда өткөн биринчи Bellator турниринде финландиялык Патрик Петлияны жеңип алган. Булак Назар Ньюс чекиткейди.